Саламатсызбы, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кана, ой, красивая девочка, алтыным, алтыным, алтыным. Кана, отуруңуздар. Кандайсыз, эжеке, саламатсызбы? Отуруңуздар. Отуруңуз, эжеке. Строгая мама, да? Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Демдүү жүрөсүзбү, кыйналбай кыздар менен? Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Ден соолуктарыңыз жакшы? Кыздар кыйнабай элеби? Жок, чоңоюп атабыз. Үч аттары ким кыздардын? Мына рядом отургузуп койсоң кыздарды. Рядом отургузуп кой. Вот так вот, да. Кыздарыбыздын аттары ким? Айтпа атыңарды. Айназик, Айтунук, Айзерек. Айтунук. Айтунук ким? Айтунук сен? Айзерек мен Айназик. Айтунук, Айзерек. Айназик. Айназик. Кимиси улуу? Айзереги улуу, андан кийин ортончусу Айтунук и Айназик. Азамат. Кыздар красивая девочка болот экен чоңойсо, кудай кааласа. Мамасынын копия экен. Окушуп калдыбы? Ооба, мектепте окуп атышат. Биринчи класс? Үчүнчү. А, үчүнчү класста окуп калышты. Азаматтар. Азыр Азамат. сабакка барабыз. А, сабакка. Сабак уже мектеп, кайсы мектепте окутасыңар? 20-, Исхак Раззаков. Хорошая школа, хорошая школа. Балдардын баары ошодо окуган. Сиз өзүңүз жардам берип атыпсыз да кызга, э? Ооба. Сиз үч кыздан башка да балдарыңыз барбы? Жок, үч эле кызым. Үч кыз. Сиз үч жолу төрөп отурбай эле, сразу эле бир төрөгөндө эле үчөөнү төрөп коюптурсуз да. Азамат экенсиз. Рахмат чоң. Жакшы экенсиздер. Анда отуруп бир бияка отуруңуздар, баскыла, кыздарым. Кыздын аты ким эле? Келиңиз, эжеке. Кана, кыздарым, бул жака келгилечи, бул жака тургула, мындай очередь болуп тургула. Так. Үлчем наристелер: Муратова Айзерек Талантовнаны, Муратова Айтунук Талантовнаны, Муратова Айназик Талантовнаны тарбиялап өстүрүп жаткан энеси Расулова Галфа Расуловнага Ош шаарынын мэринин атынан эки бөлмөлүү батир ыйгарылат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Куттуктайбыз. Мына сертификат, мына үйдүн ключу. Так, мынакей гүл сизге. Рахмат, чоң рахмат. Кана, сиз эмеге сөзгө түшүп коелу, э? Ортого отуруп койсун. Ортого отуруп алайын, э? Келгиле, кыздарым. Болду. Чоң рахмат. Макул. Сизге дагы иштериңизге ийгилик. Амин. Кана. Ошо күнүгө сиздин жасаган иштериңизди мен кое бербей көрүп турам да. Рахмат, абий. Ушундай сиздей адамды биздин шаарга жетекчи кылып жөнөткөнүнө миң мертебе шүгүр. Биз ушул шаарга келгенде шаар такыр башкача болчу. Азыр баягы ар бир эле шаар үчүн күйгөн адамдын үнү кудайга жетти окшойт. Ошо сиздей адамды Рахмат, алып келип, мына жерине да сизге бата берип атат. Рахмат. Кандай дем алып атат, кандай ушунчалык неме болуп кеткен, шаарыбыз жүдөп кеткен, азыр эс алып атат. Ошон үчүн эң башкысы алтын башыңыз аман болсун. Амин. Ден соолугуңуз бекем болсун, үй бүлөңүздө тынчтык болсун. Амин. Сизди колдогон мындай жумурай журтубуз менен дайыма ишиңиз алдыга чыгып, өзүңүздүн командаңыз менен ишиңизди илгерилете бериңиз. Оомийин. Ушундай жаш наристелерге, жаш үй бүлөгө берген жардамыңызды кудайым көрүп турат. Ошон үчүн сизге ушундай толкунданып турам, миң мертебе рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Аман болуңуздар. Кудайым сизге бергенден эч жазбасын. Амин. Амин. Төлөгөн, алып барып кыздар көрсөтөсүң да, алып барып көрсөтүп, ключун алып барып. Чакырттым эле бүгүн госрегистрден. Ооба, сразу переоформить этип, ключун үйүнө киргизип кой, макулбу? Кана, мен кыздар менен да түшүп коеюн. Кел, кыздар. Үч. Кана, болду, болуптур, кыздарым. Кана, ах, алтын кыздарым, укмуш красиво. Муах. Өзүм да жардамдашып турам. Молодцы, аман болуңуздар, рахмат, аман болуңуздар, жакшы. Ооба, аябай кубанычта болуп турамын. Эми баягы колуңа алып тегиче ишенбейт экенсиң да. Анан азыр эми неберелерим чындыгында баягы көпчүлүккө берилип аткан болчу квартиралар, биз билип эле көрүп жүргөнбүз. Анан кийин кошунам айтып калды: «Бул жакта жол ачылат, жүрүңүз, элге бергенден сиз дагы калбаңыз», — дегенден, анан үчөөнү ээрчитип алып бардым эле ошол жерге. Анан кандай жолугушту билбей өзү жүргөнмүн чындыгындачы. Анан ошол кошунамдын жардамы менен ошол жерге барып, эми үчөөнү алып жүрүш да кыйын. Анан кошунам кошуп, жетелеп барып, ошо көпчүлүктүн арасында кирип кеттик. Анан ушундай жакшы киши экен, жүрөгү ак, баягы неме, адамды алыстан укпай, жанынан көр дегендей, биринчи жолу ошо жанынан көрүп, өзүнүн балдарындай мээрин төгүп өпкөндө, мен ушундай ичим жылыды ушул кишигечи. Анан ошол жерде эле бат эле айтты, ошо неме, жанындагыларга тапшырма берди ушундай депчи. Ошонун жыйынтыгы менен, кудай кааласа, кийин дагы булар «Келечек» балдар үйүндө дагы бийге барышат да, ал жерден дагы жолугушуу болуп калды. Анан ал жерде апасы менен жолугушуптур мэр. Анан ошо берем деп айткан экен. Мына бүгүнкү күнгө насип болгон экен, алып отурабыз. Асмандан күткөнүбүз жерден табылды дегендей болуп калды да.